Арабыңыздар, ардақты телекөрушілер, мынакей арабыздан мынакей туп тұра бір жұма өтіп тұр, андан соң мынакей біздің Шербет шоу телеберуіміз салтты түрде сіздер көнген уақытта, сіз сүйген телеканалда өз қызматын баштамақшы деп. Эфирде адаттағыдай эле кызматыңыздарда мен Элдос Аскарбеков жана бүгін бізде музыкалық алқыға бөлей турган біздің салтты конокторубуз Бэк Бэнд Тобу. Мынакей бизди калтырбай көргөн телекөрүүчүлөр болсо, мынакей сиздердин тилегиңиздерди орундатып атабыз десек эч бир жаңылышпаса керек. Себеп дегенде биздин YouTube баракчабызда көптөр мынакей суранган ырчылар, суранган инсандар бүгүн бизге келип турат конокто. Албетте алардын баарын азыр бир нече секундтардан кийин көрөсүздөр. Алгач эң алгачкы тайпаны чакырып алабыз. Келиңиздер. Кош келисиздер. Чоң рахмат. Маанай сонун экен. Өзгөчө сиздин бийлегениңиз байке. Мындай бир аз бул студиябызды той атмосферасына бөлөп салдыңыз окшойт. Мынтип бийлеп келип атып эле. Айтор азыр ким билет, балким экинчи тайпабыз. Андан да катуураак бийлеп салабыз. Сальто ашып кетеби бул жерден. Диванды жылдырып салабы. Айтор аны азыр айткандай эле бир нече секундтан кийин билебиз. Экинчи тайпаны кол жаалар менен чакырып алабыз. Келисиздер. Саламатсыздарбы? Байке катуу тиген окшойт айткан сөзүнө. Сальто ашып тезе мындай тегерет. Сальто аша албасам да бир айланып алдым да. Ошо бир айланганыбыз эле мындай жетиштүү болду окшойт көрүүчүлөр. Эмне болуп кетти бул жерде деп азыр эмне болгон атат деп таң калып калса керек. Мынакей телекөрүүчүлөр көргөнүңүздөрдөй эле бүгүн биздин конокто жалаң ырчылар. Келиңиздер четинен таанышабыз. Эң алгач эле бул жакка чыгып келген тайпабыз. Таланттуу ырчы айымдар жана ырчы байкебизден түзүлгөн мынакей эң алгачы чет жагында өзгөчө сонун көйнөк кийип келген өзгөчө сонун мени карап турган качан айтып берет болду экен эмне деп мактап берет болду экен деп анан жанагы эфир башчыларынын алдында сурандым эле мени мындай кыйкырып айтпасаң болбойт деп ошон үчүн кол чабыңыздар менен ырчы таланттуу ырчы айым Мээрим Карыпова. Анан кийин бул байкебизди көбүңүздөр таланттуу алып баруучу тамада катары билесиздер. Кээбиркиңиздер мынакей ырчы катары билесиздер. Мен үчүн бул байке биринчи орунда эркектер үчүн омбудсмен деп койсом болот, укук коргоочу. Себеп дегенде баарыбыздын талабыбызды талашып мынакей сууларга суктанууга акыбыз бар деп жүргөн байкебиз Кубаныч Ажыбаев. Жана кийинки таланттуу ырчы эжекебиз мынакей студиябызга көптөн бери күттүк эле бүгүн келип отурат маңдайыбызга мынакей. Жакындан баштап эле аябай популярдуу ырларды арт арты менен чыгарып анын мынакей алгачкысы бололу бирге деген жаздырган дуэтиңиздер мынакей интернет тармагында аябай катуу кетип атат экен. Кол чабыңыздар менен Самара Каримова. Баракелде. Жакшы. Бул эжени бир жерден көргөндөй болот. Келиңиздер, сол тараптагы биздин командабыз мынакей алгач эле бул тараптан баштаганда өткөндө эсиңиздерде болсо керек биздин бир берүүбүзгө Достор аттуу топ келген, анын курамында бул эжекебиз бар болчу. Достор менен бир келдим, эми шернелештер менен да бир келейин деп чечиптир. Таанттуу. Айылчылаганда жакшы көрөм, коноктор барган жакшы көрөм. Эмкидеги менен келесиз. Дагы келип калдым, дагы бирөөлөрдү ээрчип келе берем. Дагы бирөөлөрдү ээрчип келебиз. Эмкиде буюрса эмелерди тартайлы атабыз, каскадерлер менен. Кудай буюрса келе берем. Келебиз э. Таанттуу ырчы эжекебиз мынакей маанайы да өзгөчө сонун экен Айнура Салхадинова. Киргенде эле сальто ашам деп мынакей бир аз аракет кылып берди эле бирок ага бир аз жетпей калды бирок бүгүнкү берүүбүздүн соңунда жетчүдөй эле болуп атат эч жака алыстабаңыздар таанттуу ырчы байкебиз Алтынбек Кадыралиев радио алып баруучу жана өзгөчө сонун көйнөк менен мынакей дагы негизи кыздар ушундай бир жака чыгаарда көйнөк тандаарда сөзсүз түрдө орусча айтканда под цвет тандашат экен да бүгүн түшүнө аян бергенби же мындай биздин конокко келип кеткендердин бирөөсү айтканбы диваны кызыл байкаштырып кий деп сонун өзгөчө көйнөк менен мынакей таланттуу биздин фольклор жанрындагы ырчы эжекебиз Элзар Өскөнбаева жакшы кош келипсиздер деп дагы бир ирет айтмакчымын маанайыңыздар сонунбу бүгүн эң сонун жакшы бүгүн сизге бир аз жакыныраак болушу мүмкүн бул жакты той кылып салышыбыз керек
Болабы. Анда дастархон даярдайсың. Дастархонды біздің мына елдің бар тойға келген ақын жинап кетіп отырып, біз сразу даярлап қойдық, жинап алып, алып кетіп отырып алып кетесің. Мен қатысып отырмын. Азыр болса тойға келе салып береді екенсіңдер, да? Мен. Бірақ қайсы жерге кім кетеді білмейсің, да? Сарымыз жоқ болсын, а? Азыр мындай қыламыз. Той демекші, тойда ырдашат, тойда билешет дегенде, ошондой бізде билер дагы бар, ырлар дагы болот, албетте. Анын ең алғачысы азыр билейбиз. Бұл жерде Айнура же мына башталарда мен билейм, бұл жаққа келгем деп отқан конкурстың барын. Өзгеріп кеткен ғой. Конкурстың барын жаңалап салғанбыз. Азыр келгендер қандай биге шықты екеніңіздерді барыс бірге көрмекшіміз. Ар біліңіздер билейсіздер. Өзгеше темалар да беріледі. Бұл жерде мынакей өзіңер көргендей қағаздарға атылған, анын ішінде ар қандай тема. Мысалы, шыпырғының темасы, би дегенде ұлғауын, шөптің, суының, стиральный машинаның дегенге шейін. Еші қылып, қайсы қағазды тартып шықсаңыз, ошол лайық тартып, өзіңіздер фантазияңыздарға жараша, ошол биді тартылап бермекшісіздер. Алғаш, бұл тайпа шықтыңыздар, келіңіз, мереме жеке, сізден баштап көрелі, сіз өзгеше таңғалы оқыңыз. Жігіт баштасын, кел, мен алайын бірінші. Келіңіз, алдай. Мен бірінші, мен алайын. Ей, Мали, жол баштаушы. Сізге ең алғашқы мынакей тапшырмаңыз. Ач беруге барабанный дроп қылып қойыңыз, қанаке. Эмненің биі келер екен, азыр бірге көрмекшіз. Қуанышбекеге деген аққуның биі. Анас берді өкіп айтқандай, мен аққу болсам, қарғаға оқсын жалдың. Мұны негізінен Самарежеге ақырындан қатты қылып, ал кем келіп қаларымын деп, бірақ ағаға аққу деп қойыңыз. Елесер, сіз қайдан болатыңыз? Кеші мекеніңіз? Нарындан болам. Нарын, мақұл, нарындың аққусы деп қойыр еді. Сон көл бар да нарында, сон көл аққу. Қақыр аз, ай? Жатыр көл бар, сон көл бар, нарында көл көп, санап бірейм бізе. Еттің генен-генен жеген аққу кенен, да? Ағыруқтың башта да көл бар, да қойыр. Каналында да біз таққулар сүстіреді. Өз көші романтикалық музыка олсы, сіздерден бір сұраны өтіңіз. Біраз өзгөшірік білейді кет. Келіңіздер, жаға шөріңіздер. Әмі. Жақсы ма, келіңіздер. Бізден ақпыл қосқышпек әріңіздер. Елгізе. Етті бөп жүген ақпыл. Екіт. Мен мұнда әгелерім білген ақпыл өйлі кейіп келмеген бір. Екіт айпа жарыш отасыздар. Бірақ мұнай мейман досың әрі жақшы кен бір-біргерді қолдап тұрғанш. Бірақ балды алдыр үшін әрі мүлкізге. Келіңіздер. Алдым әкпеке. Аққу деген соның қоз жанарылды. Бұры барабан өндіріп қойып беріп қоғыз. Аққу сөрдек болып кетпесілі олды. Так. Мұны ғатауыз. Демократия бейдет. Демократия. Бошты ондып. Сөз еркіндегі. Қайда барып келсем деп қойын. Так. Қана жорғаны ғошу кеттің да, бірақ. Не сөптен бұл демократия бейді ойлайсыз? Емі, әрбір өлкө демократиялы өлкө өстіп бағы өзіне ондай сөз қатып сөйлеген сыңарлы, біз демократиялы өлкөді еркін білейіз деген сақ. Шында ойлық, ағанда өз күбілген істі қылады. Сіздің ол дүйженеңіз кішіне коммунизм қарылаш көріп білесіз? Ошоны байқап қалып, қара жорғаны ғошу ебедім. Сізге рахмат, келіңіз жайғашыңыз. Емі. Қуаныш байкен біраз көрсетіп берді оқшайды, емізге жейінірек болды, үшін үшін келіңіз. Сізді күтіңіз бұл жерде? Мерімешіге. Сақтай көр. Келіңіздер. Барабанына дұр, мерімешеке. Так. Не ол көтер болды? Жөргі. Жөргі. Жөргі өміштің бейді дейді.
Человек-паук болып қалады. Алмашып кетті, а? Емі қызық сізге негелер болды кемесеңіз. Жақсы келеді, аққу жүргөмүш мындай. Ылдыйды көзөч. Эми, билбейм сен жеке. Негізі үйде жүргөмүшті көрсең қонақ келеді деп қойчу. Музыканы қойып берсең, қалған жағы өзіңізге белгілі. Оқшаш құттымекті сіздің тоқыған желелеріңіз пес, оған ол кетті ұзорлар мені, арнаменттер чейіліп, өзгөтші соның ол кетті. Бірок, біраз-біраз мұндай жүргіміш мес, женщина кошкадай киноны көрдің өлі, ұшқа сақ олпа. Бірок, жақшы я. Албетті, албетті. Бізге жақты, барына жақты. Бізің жүргіміш деген, өртші жүргіміш сізді. Келіңіз әліздер жеке. Әр бірі алу ұттыны келіңіздер, бар әбіңіздер, бір өбінен қолды құштып тұрауыз. Әмі сізге деген... Жақшы дейді. Қойчының бейі дейді. Қойчының бейі дейді ұшы. Шығықтырының қызы кені білінді. Шығықтырының қызы дәң қойшының дейді. Ошы, жақынырақ деген ұшы. Жақшы деп қойсын, мен де таңағын, не ұзатты? Бірақ, қандай айт қойсын? Құрыш керек. Құрыш керек. Құрыш керек. Құрыш керек. Құрыш керек. Қара жүргіні қош. Қара жүргіні қош деп жақты. Сізге жан тартып отшы. Біз бұтын сақма қол, сен қара жүргіні қош дейді. Алдағын таяқ қылып алды. Дейсі, қой қайтарды тілі жүрчілікті қойын жоқ, дейлі. Жоқ, жақшы. Емшек қойларды айдам шәп қойдың манан. Болғаны ғана, сіз үшін әлі қойчыл отырған бұзыз, қойлар сізде тоғат бәйт болды сізді. Өш тәсім, не дағатын? Мүтіп нәзік-нәзік болып, жоқ. Жақшы, аялай. Барыңыздар, ақыннан қара жүргіні қош көреді, асыңар емін, кеміңіздерге қанша ұпай береңді, білбей алады кесіп. Келді ұшыл мезгіл әлән. Тамағыңыздарды әрі тұштап тұрғыла, көрөтқан болсаңыздар, көздерін өрдің чоңырақ ашып қарағы ба. Тамара әрі алсам болады. Жоқ, сізге аннан да жақшырағы бар. Аңда. Жақшы келді. Жоқ. Жақшы келді. Экзаменде ең сұрауының тартылғанымыз студенттер отыр, шол үлі ситуация жүп алды. Толқын не дейді? Толқын дейді. Жақшы келді. Жаңа аққынды не бір түрі? Рахмат. Ова, мен толқын, менің әмемді? Аққым жүрі. Бірақ маға чейін әлі білеп кеп қалды да. Дәріс біз? Аққыларды келді.
негизи башынан эле байкап тургам толкун бий дегенде эле Самара же точно цунами болуп кетти. Айтканда эле болду окшойт. Толкундарыңыз ар жака чейин барып, бул жака чейин келип, ошол толкунда коркуп ойногон аккууну карасаңыз. Аккууз ушундай сулуу акку. Мага бирөө эле калдыбы же дагы? Жок. Варианттар барбы? Көп көп арасынан кайсын бирин тартып чыгасыз азыр белгисиз, бирок барабанная дробь и айна жекебиздин аи аи жок. Көчө шыпыргыч би дворник дейт. А бул да оңой экен. Бул оңойраак болуп калды. Жакшы экен ошол. Мен өзүм бийге анча жогоракмын да. Келиңиз. Анда өзүм шогоракмын деңиз. Таң атпай бир концертке шашып бараткандан кийин көргөндүрсүз же кечкисин айтор кыйынчылык туудурбайт негизи келин болуп келгенде эле. Чоң шыпыргы менен беле кичинекей шыпыргы кайсынысын кылайын? Үй шыпыргы. Бийлеп коюп. Мынакей бул жерде эске. Азаматсыз, сиздин үйүңүзгө кирип баратканымда бир дорожка менен басат кезимде эки четке шыпырып кулап. Тамаша, сонун болду. Келиңиз, жайгашыңыздар. Эми биринчи сынактын жыйынтыгын чыгарар мезгил келди. Азыр эки тараптын кайсы бирине тартып эле турган болсом, комментарийлер дароо эле негативдүү башталышы мүмкүн. Элдос, сен дагы баштадыңбы деп. Ошон үчүн эки тараптыктан өзгөчө сонун болду. Аккулар дагы, шыпыргандар дагы. Ошон үчүн бирден упай азырынча беребиз. Анан кийинки сынактарда ким алдыга чыгарын бирге көрмөк. Мынакей бийлегендерин көрдүк, ким азыр сөзгө чечен экенин билмекчибиз. Бул командада бир аз артыкчылык бар болушу мүмкүн, себеп дегенде баар эле өзгөчө сөзгө чечен экен. Айрыкча кубанышпай экебиз. А бул тайпадан кем калышпайбыз. Мента деген Алтынбек деле эмеде радиодо алып барып жүргөн далай жылдан бери деген тамада болуп жүргөн жигит. Аны деп тең турбайсызбы? Анда сиздерге деген бүгүн дагы тою бар экен деген орозон эрчи керек болсо айтып кой келиңиздер. Бирок албетте биздин мынакей алып баруучу мырзаларыбыз көп деле мына өзүбүзгө тартылышы керек эмес, мүмкүн болсо айымдарга да мүмкүнчүлүк берип көрөбүз. Азыркы сынабыз оратор деп аталмакчы. Биз бир тема беребиз, ал теманы сиздер көркөмдөп жагылдырып айтып бересиздер. Аны менен биргеликте бул экрандардан сен сүйлөйсүңбү? Дароо сөздөр кошулуп турат. Ошол ар бирибиз бирденби? Жок, бирден эле катышуучу. Ошон үчүн мүмкүн болсо Самара жеке сиз чыгып бересизби? Жок. Акчыңыз чыгат ошондо. Бир тема беребиз, ошол теманы сиз айтып баштайсыз көркөмдөп, анан албетте бул жерде мынакей экрандардан сөздөр чыгат. Ошол сөздөрдү окуяңызга кошуп кетишиңиз керек. Мынакей айнерчи чыгат, ошого карап чайында. Эгерде мырзаларды чыгара турган болсок, анда мырзаларды кое берели. Жок, бизден Самара чыккансы, бияктан кыздар чыксын анда. Бул жактан Самара жеке сиз чыга турган болсоңуз, бул жактардан да мынакей эки татан кайын. Ошон үчүн бизден Самара чыгат. Сөзгө чечендер деген жигиттер да? Анда келиңиздер. Жок, силер айтып коюпсуңарбы? Чындыгында эми тамада болуп жүрөбүз. Биздики мындай кадимкиде эмелер окшошуп калышы мүмкүн да. Эми чындыгында сүйлөп жүргөн сөздү сүйлөп жүрөбүз биз. Оңой эле кутулуп кетишибиз мүмкүн. Анда силерге тап. Биз эми мындай кылалык атабыз, бизден оратор кызыбыз бар, сүйлөсүн. Силерден дагы, чыксын ошол кылайык. Биз эми аракет кылалы да эмеге. Жок, сен кичинесиң. Ошон үчүн бизден Самара чыгат, силердин экөөнүн бирөөңөр чыккыла. Өткөндө Роза эже чыгып аябай күлдүрүп кетти эле, балким сиз көргөнсүз, билесиз жанта. Кудул эмесмин да. Кудул эмесмин. Канча шыпырганыңызды көргөндө. Азырынча сиз жайгаштырыңыз, Айнура эже келиңиз. Жаңы эле кисинат сиз баштагансыз. Эми Айнура. Ай, мен негизи буга чыкпайт болчумун да. Чыкпайт элеңерсиз. Ошо чыккысы келбеген адамдарды чакырган жакшы да, бир аз ыңгайсыз абалга салып.
Анара жеке, эми мен билгендерден сиздер мына кырчылар менен өзгөчө топ-топ болуп жакшы ынтымакта жүрөсүздөр ар дайым. Эми элестетиңиздер бир достор тобу деп болду. Сиз, Роза же жана Айда жигер бир болгон. Ошолор сиздер көлгө баратасыңар концертке. И көлгө баратканда жолдо эмне окуялар болду? Сиз оюңуздан чыгарбаз бизге көркөмдөп айтып бересиз. Мен мынтип кетип атсам, Роза тигинде калды, анан ортодо жолдо тиги чыга калды, бул чыга калды деп айтып бересиз, анан сөздөргө жакшылап мааниде турасыз, э? Сөздөрдү албетте. Көлгө кантип жеткениңиздерди азыр бирге билмекчибиз. Баштай бериңиз. Биз бүгүнкү экисинен баштап жетисине чейин Ысык Көл областында өзүнүн достор тобу менен өзүнүн курбулары менен Роза Шакирова, Азизалар менен концерт коймокпуз. Күнүгө кечки саат 18:00 башталат концертибиз. Аны деген ошо жанагы концертти уюштуруп аткан балдар карандаш менен жазып коюшуптур да, афишагачы. Анан кийин эми жакшы окулбайт экен, эми курбулар менен урушуп кеттик, талашып тартышып кеттик да. Жакшынакай эле жаздырып коюп өтпүлөң, кимиңер айттыңар, Роза эже сиз айттыңызбы же Азиза сен айттыңбы деп урушуп атсам эле Роза эже калпакты кийип алып уктап келе аткан да машинанын артындачы. Анан кийин эй, турбайсызбы, укпайсызбы десем, калп эле укмаксам болуп эме бетин жаап алган да. Анан ошол жерден өзүм мындай жоокердик немемди көрсөттүм да. Баягы обычно аларга тартылып бирдекени айта албайм да. Анан кийин баягы милиция кызматкерин чакырам, азыр жакшынакай болуп мени укпасаңар бул неме катуу талкууга кетет деп уруштум да. Ошентсем эле Азиза ар жактан чыга калды, гитарасын көтөрө калыпчы, ырдап эле кой урушпагыла кыздар, ынтымакта бололу, буюрса концертибиз аябай жакшы өтөт, укмуш болот, коркпогула, баары сонун болот депчи. Ошо ошо деген өзгөчө. Сонун болду албетте, биз үчүн сонун болду. Курбуларын таарынбаса керек баягы ошо. Ойлоп калдым да, сөздөрдү айта албайм. Жок, таарынбайт, болгону гана чектетип коет го, эми мындай конокко чакырбай калышат эми. Өзгөчө сонун болду. Эми Самара же келиңиз, сизге дагы жакшы бир тема беребиз. Албетте, көп эле эл журттун арасында талкууга болуп кеткен мынакей инстаграм баракчаларда, аны менен бирге ютуб баракчасында да сиздердин мынакей азыр өзгөчө популярдуу болуп жаткан клибиңиздердин мынакей съемка учурун чагылдырып тарткан экенсиздер. Бололу бирге деген. Ошо биз көрүүчү жерлерин көрүп алдык, бирок биз көрбөй калган дагы көп жерлер бар да. Ошол клипти кантип баштагансыңар? Ошо клиптин биринчи күнүнөн мынакей операторлор чогулду, актерлор келди, декорациялардын баары даяр болду. Эми баштаган атсаңар эмне кызык окуя болуп кетти, ошону сиз бизге айтып бересиз. Шарттар ошондой эле, экранды жакшылап байкап турабыз. Кеттик. Баштай берем, улантып кетем, э? Ошол Бололу бирге Ырын Нурлан Асибекөбүз клип кылып, эрнисти чакырып, таң атпайчы баарыбыз эртең менен салонго келип даярданып, сонун болуп баарыбыз күтүп турабыз. Аңгыча эле бир ушундай тарта турган жерге барып калсак, менин уюлдук телефонум салондо калып калыптыр. Анан менин досумду урушуп атам, эмнеге алып келбейсиң депчи, башка телефондон чалып эле эме кылып шопурга. Анан таксистти айттым, шопурду айттым, барып телефонумду алып кел депчи мээримденчи. Анан ушинтип кетип атсак эле, менин кичинекей балам да жанымда болчу да, аябай ыйлап, курсагы ачып болуп элечи, күн суук, аңга чейин аябай кыйналып атканбыз. Анан аңгыч болбой эле ошол биз клипти аткан жеринде наракта отундар бар экен да, элдер балта менен отундар майдалап атыптыр. Анан мен ойлоп атам, шашлык бышырышат го депчи, курсак да ачык, шашлык жейин десек эмесе кашыктар жок экен, тамак жейин десекчи. Анан аябай эле шашып атабыз, анан кийин клип тартыш керек да. Анан ошентип эле клип тартып атсак, баягы балдар келип калган, чогур калып калыптыр тегиничи. Анан анда да бир баарыбыз урушуп атабыз. Анан кийин Нурланга чалып, каякта жүрөсүң десем, курсагым ач, жумуртка куруп жеп алайын депчи, келбейт такыр элечи. Анан биз бул жакта ызычуу болуп атабыз, тартып атабыз. Эмне дейт, параллелограмм. Бул сөз жок болчу өзүчү да. Анан ошентип эле бир маалда эле эрнибиз келип калды, жарашыктуу күн алыптыр бүгүнчү негизиненчи, баягы камералар менен келип буюрса башталып атабыз. Анан жамгыр башталгандан кийин чатырдын ичине кире калдык, жамгыр аябай жаап аңгыч элечи, чатырдын ичинде туруп эми баарыбыз ачкабыз. Бирок ошентип эле кыйналып аткан мезгилде баягындай үстүнө болуп мөөндүр жаап салды. Бирок дагы эле клибибиз баштала элек, баарыбыз эле күтүп атабыз. Анан мен аябай жиним келгенден мага эрнибиз момпосу берип коет да, момпосу жеп тур депчи, аябай нерв болуп кеттиң депчи. И анан клип ошондой кызыктуу окуялар менен башталды.
мумпосы жеп. Жыйгына. Жыйгына жакшы клип болду. Аябай жакшы окуя болуп тур. Анан мен билишимче мынакей ар бир жерде концерт койгондо самара жеке бир 10-15 күн катары менен коесуздар. Ошон үчүн баардык көрөрмандарга силерге бир кеңеш, концертке гүл көтөрүп барбай эле койгула, мумпоси көтөрүп алсаңыздар, албетте анын баары жөн калбайт. Мумпоси жакшы көргөндөн кийин ачыкка чыкты. Эми жыйынтык. Жыйынтык меники. Менин оюмча азыр силер менен да кеңешкен туура болот беш. Эки жактан аябай күлкүмүштүү болду мен үчүн. Ошон үчүн бири бирден берсек таарынбайбызбы же биздики күчтүрөөк болду? Эмне эле сен эки жака бирдей болуп токко тең тең болду э? Жана биринчиси кичине биз жакка оодураак болгон. Ал кичине сен тартоото эме болуп койдуң чындыгында да. Ал мунусу болсо калыс бирдей эле болду да чындыгында. Экөөтүң бирдей болду. Чындыкты моюнга алыш керек. Чындык менен ачык болот эмеспи? Анан деле биздики ашыгыраак болуп калса силерге беребиз деп. Пока аванс алып атабыз. Анда мындай кылалы, азыр бири бирден упай беребиз. 2-2 упай менен азыр тең келип аткан учурубуз.
бирден бирден азыр бул сынактарга мынакей мырзаларга тапшыралы. Мырзалар, сиздерге өзгөчө өзгөчө тапшырма болот. Азыр биздин эстрадада эң атактуу жылдыздардын аттарын тапканга аракет кылабыз. Бирок бир гана өзгөчөлүк бул жерде мынакей үндү тамгалардын баарын алып салганбыз, үнсүз тамгаларды калтырганбыз. Кимиңиздер канча табып чыгасыздар, ар бир тапкан инсандын атына бирден упай берилет. Буга чейин 2-2 болуп келсек, бул сынакта бир тоолу артыкчылык менен ашып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Айтор, жаңы эле бул сынакты сиздер баштадыңыздар эле, эми Кубаныч байке. Аны каяктан карайбыз? Экранга сөздөр чыгат. Болгону 10 сөз берилет, 10 сөздү 1 мүнөт ичинде. Бирден карап же, бирден кезек беребиз. Бирден кезек. Сизге өзгөчө, сиздики да өзгөчө болот. Кубаныч байке даяр болсоңуз, эң алгачкы 1 мүнөт убактыңыз бар, 10 катылган ат. Кеттик. Канат Култаев. Ага. Даниэль. Ага. Замир Мырза. Ага. Мирбек Атабеков. Ага. Жидеш Идрисова. Ага. Каникей. Ага. Гүлзат Зүйнат Суранчиева. Ага. Жамиля Муратова. Ага. Чыңгыз Мырзаев. Жок. Чыңгыз Мырза. Чак. Таппасаңыз кийинки деп койсоңуз болот. Чырмаш, а жок. Убактыңыз бар. Ойлоноңуз. Биз айтып койсок болобу? Жок. Сиздер бир упайды бул жака калтырып жибересиздер анда. Кийинки дебейсизби? Кийинкиси жокпу? Кийинкисин дей бериңиз анда. Следующий. Элен. Алдында бар да мен эл деген атты аттайм деп коем. Бир секунд жок. Ушун менен жалпысынан мынакей 8 туура жооп, анын ичинен экөөнү таппай калдыңыздар. Экөөнү таппай калдыкпы? Ах, экөөнү таппай калдыңыздар. Ким экенин ушуну айтпай коелучу? Айчүрөк Иманалиева. Жана Элина Абай кызы. Жакшы, 8 упай, буга чейин сиздерде 2 упай бар болчу, жалпысынан 10. Кыргыздын эле жылдыздары. Албетте, кыргыздын эле жылдыздары. Бул жерде деген эми жалаң кыргыздарды деп сиздерге калпычы болуп калбайын. Казак эстрадасынан да бир инсан бар, аны тапканга аракет кыласыздар деп ишенем. Эми сиздерге мынакей 10-10 утура тапсаңыздар 2 упайга артыкчылык менен чыгып кетишиңер мүмкүн, же калып калышыңар мүмкүн. Же тең тең. Даярбызбы? Даяр болсок. Алтынбек байке. Даярбыз. Кеттик. Рыспай Абдыкадыров. Чубак Сатаев. Димаш. Ильяс Андаш. Гүлнур Сатылганова. Бактыгүл Бадыева. Нурман Садыров. Назми. Гүлнара Тагонбаева. Кундуз Канатбек кызы. Азаматсыз. Болдубу? Болду. Азыр болду го. Эң негизгиси бир гана баарын туура таппастан бул жерде биздин телеберүүбүздүн рекорду да коюлду окшойт. 28 секундада баардык аттарды туура таап чыктыңыз. 10 болду. Бул жер 10 болдубу? 10 болгон жок. Мынакей. Казактын ырчысы бар да сыр айтып атасыз. Димаш айтпадыбы? Димаш. Бүт 10 болду, 10 болду. 10 болду. Бактыгүл Бадыева. Чичалып агылатып койсо. Жакшы. Эми жалпы жыйынтыгыбыз 12-10 алдыда азырынча сиздер. Кызыл көйнөк, жашыл көйнөк, сары көйнөк. Жыл көйнөп, бардыгы махабатка жак.
көшесіне қыналышып, қыздарда ауылу беттір сыналышып. Кел атса кен көчеді күл күртігіп, көзімден өзімеле турамысып. Шай бүйнік, сайма бүйнік, сары бүйнік, барлығы құсалық қадары бүйнік. Қызыл көйліп, жашыл көйліп, барлығы махаббатқа жақын көйліп. Кейінгі сынағызға дағы 10 ұпай беріледі. Бұл жерде деген емесіздердің тапқышығыңыздар, албетті аңдан кейін ең негізгісі актерлық чеверчілігіңіздерді аталап құлынады. Бұл жаққа деген әке барысқа белгілі оғын әне крокодил деген ойынды тапшырмаға тарғатқан біз. Ондан сөз актерлар, жануарларын аттары, бәлкім кино, үршілар, ішіл белгілі инсандар айтыр бардық нәрсе болушы мүмкін бұл жерде. Болғанда ошоны түз мәнісін айтпай, қайыр мәнісін айтып, елге түсіндіргенге әрекет қылыңыздар. А біздің команда болса тауыш керек. Бір инсан бұл жаққа шығады, екеуі тапқанға әрекет қылады. Оны тұра тапса, 10 ұпай. Дегендей, болғанда 1 минут уақыт, жаңағы сіздер бастадыңыздар біле, Эми келіңіздер. Сіз шықтыңыз, сіз Эми Эльзарежеке келіңіз. Так. Жануар. Жануар. Хайон. Микрофон. Так. Крокодил. Жоқ, инструмент. Аккордеон. Айт соло. Микрофон жақынырақ алыңыз. Если тапасаңыз, кейінгі деп қойсаңыз болады. Үрші. Жоқ. Микрофон ба? Жоқ. Қарап жүрет. 20 секундыңыз бар. Дискін салып. Ола. Жардан беріп бардық. Жардан беріп. Администратор. Ошоның да. Продюсер. Продюсер. Айтпай, айтпалды сөзіңіз. Бірінші айтты бұл. А, все. Кеттік. Жеті. Бардығыз. Береміз. Ұрда атағыз. Береміз. Концертті. Болды. Уақыт екі қаршы бүтіп қалды. Бір, екі, үш, төрт тұра жоқ. Жақшы, Эми. Мен шығамасын. Қуаныш байке. Ола. Өзі келеді ат. Арданып қалдым. Арданып қалдыңыз. Келіңіз. Сізге рахмат әлдер жеге. Эми, сіздікін байқайлы. Шарттар түшінікті олды, ә? Сөйлесіктері болады. Біраз қиыр мәнісін әтшісті. Егер бәр болған болсақ, бізге берілші 1 минута уақыт. Кетті. Жануар, арамза. Түлкі. Жазауыз дырдайыз. Композитор. Сөз. Жазауыз дырдайыз. Сөз. Бір. Скрипшіні күліш мұрсылады. Нота. Аға. Студияға бар ұрдайыз. Ошаны жастырқан. Үр. Студия. Микрофон. Студия. Үр. Аран. Үнін айтты. Үн режиссер. Әмеге чет мемлекеттерге бар зырда парағыз. Гастрол. Конкурсын бір түрі. Конкурсын бір түрі. Кейінгі де басып па? Кейінгі. Күз жас
Кыш. Мезгил. Мезгил. Жай. Жайнары эс алабыз тогу чыгып. Көл. Эс алабыз. Пикник. Тогу чыгып топтайм. Жылкылар байландырат. Жайлоо. Утуп алабыз. Аттар чуркап келип утап ко. Берет. Аттар чуркап. Атчауш. Жок. Байге. Байге. Көпчүлүк. Көпчүлүк. Уакыт, уакыт тилекке каршы эми сиздерки эмне дейсиңер? Жакшы эле кодойм. Бир, эки, үч. Так, фестиваль таппай калдык, э? Таптык. Фестивальды айтпады. Жок. Фестивальды айтпады. Фестивальды конкурс андай эмне дебеби? Фестиваль дебеби? Фестивальды айтты. Жок, кийинки өтүп кеттик. Мен айттым фестиваль конкурс. Международный билет. Үч, төрт, беш, алты, жети. Не салай салты. Все, мы нам. Бизнес на холод. Бизнес на холод. Адилет тілі олды. Чын-чын. Сен тегенде гастрольді оттыңыз, чет жаққа шығауыз, ауызды таппатын, гинки деп қойсылып болсын, самарайша гинки дегенде бұл автоматтық тұрды. Гинки өтті деген білгізет. Эми, таңғалыш тұсы, сіздерде төрт тұра жоп, бір оқ жанасынақты екі ұпайға артықшылықтан жіп кеттіңіздер ле, бұл жаққа алты жоп беріп, теңелі олдыңыздар. Негиз ушу менен биздин телеберүүбүз соңуна келмек, ынтымак чеңди деп коймокчубуз, бирок бул жерде сураныштар боюнча мынакей эки тайпабыз тең өзгөчө сонун даярдап келишкен экен, комуздарын алып келе. Азыр эки тараптын комуздары батыл болмокчу. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мынакей биздин сынагыбызда көптөгөн таймаштар тең менен чыгып кетчү, билесиздер. Ынтымак чеңди деп бул жерде болсо бир аз мынакей арданып калдык деп эки тарап тең чыгып калаткандан кийин мынакей ойдо жок жерден бир биз жакшы эле мындай сырттан сүйлөшүп келатканда жакшынакай эме келгенбиз, давай бири бирибизге жардам беришебиз. Анан азыр жана бир эме таппай калсак, булар таап туруп анан бул айтайын деп атса, айтпа деп ошондон кийин жиндеип калдыбыз. Андай эки жактан эки тиесте айтпа айтчу кинали биз биринчи. Анда азыр нукура кыргызча чечишмексиңер, мынакей бир аз айтыш түрүндө десек болот. Сиздер бүгүн атайын эфирибизге комуздарыңыздарды ала келген экенсиздер, андыктан мынакей катуу салгылашуу болот. Бул салгылашуунун жанында жанагы дүйнөлүк бокс, мма дегендер четте эле калсын. Шарт өтө жөнөкөй, комузга күйгө салып бир өзгөчө бүгүнкү кече өз жөнүндө бир чакан ыр десек болот. Ыр саптары шербет шоу деген сөздү кошосуздар албетте дегенде. Эгер түшүнүк толгон болсо, бул жер урматтуу телекөрүүчүлөр, ачык айталы, эч кандай даярдалган жери жок, баардыгы толук түрдө импровизация түрүндө болуп атат. Эми алгачкы болуп биз баштайбыз, э? Ооба, биз сиздерге Шербет шоунун кыздары дегенди өбөрдөп берели. Шербет шоунун кыздары жок, балдары жана кыздары. Балдары жана кыздары. Ар жакта деле балдар турат. Так. Жашылгүлдөй жайкалып, айылды сонун түрлөнткөн, ак жибектей уралып, балапандай тең өскөн. Басканы сонун аралдай биздин шербет шоунун. Шербет шоунун кыздар ай, ой балдар ай. Өтө жакшы, жакшы. Эми тирүү болгондо өпкөңөрдүсүңбү? Шербетти көрсөтөм мен сизге. Паңыз байке, бул жактан бир аз фольклор жанрында болду. Сиз болсо кепканы кийип эле окуп салбайсыз бир эптен. Көрсө жашоо мындай экен да деп эле. Кайсыңыздар? Сулууларды шербет шоодон көп көрөм. Суктанамын көзөлектен өткөрөм. Жылмаңдаймын бардыгына тийишип.
жирмамда мен мынчалык көптөгүм. Нерфтенбесин көрүп билдем жакындар, шериктешим менде да бар асыл жар. Сууруп алам чечекейин, коюп алам карегиңди десең да, сулууларга суктанууга акым бар. Шербет шодо сулууларга, сулууларга суктанууга акым бар. Төртөөнү тең. Азыр менди байырып агай болгондо өпкөңүздүбү? Кое турлар, азыр эми кайсы тараптын каргышын алып кетсем экен деп ойлонуп атам мен. Сен чечесиң. Мен мындай кылсам болчу да экен, азыр эки тарапка тең жам. Мени чечесиң. Азыр эми эки жигит чикилешпейби? Кичинекей кездеги ойногондо анан кими сутсо чикилешпей. Жок, анда болбойт. Биз эми уттук дагы, мойнуңарга алгыла. Биринчиден дагы сен берип койгонсуң чындыгында. Ошону мен эки экөөнүн эме кыл дагы, половина кыл дагы бере бер. 0.5%. Жарым упайды бизге бербай. Жарым упайды чын эле ошондой кылалы, адилеттүүлүк болсун. Бир аз Шербет шоунун сулууларына мынакей жалпысыга суктанып кетти. Бир гана кыздарыбыз эмес, ошон үчүн кичине кичине артыкчылык менен, бирок анча дагы мынакей бул оң тарапта отурган биздин тайпабыз бүгүн жеңишке жетиштиби? Эки уулуулар чырлак чырдак болот да. Таш өтүп калганда чыр болуп калат. Жаш баладай болуп калат эмеспи анан киши? Кечке жаш улгайган жаш бала болуп калат. Өзүңүзгө кол чаап коелучу, өзүңүзгө мындай жакшы. Сонун. Күйгөндөй жаппай эле жакшы эле жаппалачы. Кубай экен, өзгөчө кочоо. Чоң акку. Картага окшош борун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен мынакей бир 8 ай бою жакшы маанай тартуулап келген биздин Шербет шоу телеберүүсүнүн мынакей алгачкы сезонду жыйынтыкталып жатат. Буюрса бир нече убакыттан кийин кайрадан сиздер менен экран аркылуу көрүшкөнчө мен Элдос Аскарбеков коштошмокчумун. Көрүшкөнчө. Айдын көлдүн кусундай ак канатын жайгандас, күндүн көмүш нурунан эрип түшө калгандай, гүл ачылып ичинен күлүп чыга калгандай, айдын алтын нурунан агып канбай көргүнө ойлондургандай жаз кыз, күндүн күмүш нурунан эрип түшө калгандай, гүл ачылып ичинен күлүп чыга калгандай.
Just cause I just cause.